достор, биз азыр арка айылында турабыз. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүнкү арка айылында абал аябай кейиштүү. Дүкөндөр талкаланган. Мынакей. Bu kisizlik mi? Bu cep. Bu mu? Kaçıranları atıp mı? Yakın attan ötken mi? Eki yemeden ötken mi? Ama o yemeden ötken de ötüp yakat. Bir yak ne olçu? Bir çaykana olçu. Çaykana olçu. Şu cergi ile tege mi? Başka cergi ile tege mi? Hazır bir tane şu cergi ile tege mi? Kalkılat mı yaptı? Uzak bitken de toprağını Kolamenin eniniz diyor. Böyle de siz satın. Özünüz açıp verseniz anan barası siz kine de. Atı canınız kim? Gülbaya Karazak. Kim? Gülbaya Karazak. Gülbaya Karazak. Sihir var mı? Sihir yok. Balas kalıp. Sihiriniz mi? Balas kalıp. Sağın sihir. Bak kök. Tatıp körgü de çıkıyor. Büyüğünüzü de tonup getirin mi? Yok, hükümeti de. Sizleri alçı tutun. Siriniz de. Hazır hem turpoğunu baklaşka ben emiz ödüm. Arkadaşlara kaldı. Ne kadar kaldı? Biz arkadaşlara... Ben otlu ceyim, ceveye teres ver de. Hapşı. Ne lan parası mı kıyım? Kaç yer o kızı tatkan çık bizge? Kurbatı dostur, buna çakan ağındağı. Айтпаса да түшүнүктүү болуп турат силерге. Бул жак чайхана беле? Жок, жок. Күйгүзгөнбү? Жок, аткан артынан алды бер. Оо. Жакшы. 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 Бияк аткан бу. Сиздин магазиниңиз кандай? Жок, мында эмнеден аткан мына жерде көрдүңбү? Айтып жарылган да бирич. Аа, миномет менен аткан да? Миномет аткан болуш, көрүп төшөктөн да мына жарылган да. Кыршам да учурган полис. Кыршасын учуруп кеткен да. Аа, мына достор бул жер эмне болчу? Азыр эми кийим-кечек саткан магазин эле да. Эчтеке калбаган. Эчтеке калган эмес. А бул астыга да тийген экен, чыгып көрсөм болобу? Ооба, чыгып кеткен. Бул жак эмне болчу, күйүп кеткен? Бул жак чайхана, бул жак эле аты ошондой да эми. Барында жүрөт. Мына достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жак чайхана, бүт жак күйгөн. Бүт баары. Ну, дүкөн экен. Бул жакты дагы аябай. Азыр ошо чайхананы силерге көрсөтөйүн. Бул жак кийим кече сатуучу дүкөн деп айтып атышат азыр жителдер. Ошол дүкөндү миномет менен атып мына ушундай абалга кептеген. Дальше да, кайсы жак? Пленка жетеби, жетпейби ал топ? Жетет, жетет. Кыжалат албаң. Жетеби? Толтура ала. Ну, эмне болчу бияк? Кел, кел, алып кел. Чайхана, чайхана. Бул жерге сатып кеткен дагы. Мына кана сөйлө. Ким? Алдаган. Сиздерки эле бияк. Өзүңүз таштырып кеттиңиз. Магазинда общий эле бизки помещение, чыгып биздики. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз эле. Фарида Шамшиева. Мен бул жерге келгенде 4-чү класста келген, мындай болгон эмес да. Баткенде болду беле, ошондой эле ойлоп тыштаганбыз да. Кызым садиктен келди. Садикте апа жер талашып ушатат экен деди. Ошентип эле турсак вертолеттор учту.
çarp çarp çıkıp gitkenmiz de çirkeler bile gelmedi. Böyle olmuşsa tavar da gel koygamam. Şehirden tavar bile mogu için daha tavar mogu içi de yaşayt bile apam, balam. Bunlar kimsiz kaldı. Şoydan çıkan da bu. Vertolet menen jardırdı bu. Bu jerge vertolet menen çıkıp vertolet sarağa karap ötkende biz uje kaçıp çıkkanbız bu jerden. Hazır iştekesi kalbagan da? İştekesi kalgan jok, bit tavarlar bit kiyip bitti. Өзіңіз қалғаныңызға, аман қалғаныңызға сүйініп отырасыз. Шу туғандарыңыз бар, кешікті 3 күннен өтіп тұрасыз. Қолдарыңызда жүрек жүрек қорқып бітті балдар. Қастырдар бар, шопылар пішіп қалып қой десе. Данатшылар келіп келіп. Бітті күзімді, бітті іштегендер бар, кредитмен іштейді та, білмеймен қандай қылады. Біз балы кредитмен іштейміз бұл жердегілер. Қанша кредит алдыңыз сіздер? Мен 180 мен только товарды біз кредитмен алып кредит алдым. Мен нарық жақтарда қарызға аламын, жоқ қарызға мемлекет басқан уже летаға депші. Тәжікстан жақ летаға келіп басқан зиманы жейін, летаны жай қалып. Почта толы, опамдар киімдер қалған жоқ, сандықта уже сақтаған. Бұнда опам алдында киімдер шығып қалған. Барлық бұл шаршыдың бар ол үшін. Мен жалпы қанша қарызыңыз бар? Қанша төлеймін деп отырсың? Білмеймін, қандай қылып төлейсіз? Мемлекет жәрдем береді деген үміт бар да, жалпы 40 мың рахмет айтамыз шыншалық. Мен баткен-баткенде барлығым асқарға шығып, рахмет шыншалық, таластан жәрдем деп кетті, баша жақтан жәрдем деп келгенге разы болып кетті, 40 сөз бар екен шыншалық. Білмеймін. Құдай қаласа өзіміз тірік, біз аманбыз, аяғында көріп жатар біз деп отырамыз. Қазір қалта жасап отырсыз, үйіңіздерге тиледі. Өзіміз жоғары қайда тұрамыз, үйіміз жақсы екен, сол үйіміз жақсы екен деп сүйініп отырамыз, мынау жер болады деп ойлайды. Үйіміз жақсы екен, сонда жасап келдік, өткен туғандарымыз бар екен, тұрмыстармен жасап жатты. Қазір біреуінің үйге алып жүрсе қиын да карантинде. Тұрмыстар келіп жатты, солармен жасап жатамыз. Мынан бері қандай қыламыз? Көреді, мемлекет жәрдем берсе. Үш жағында жатады қочықта. Балаларым айтамын ғой, китеп дедім, мебельсі біл іштекесі жоқ, қолымызды таш өле кеткен күйсе күлі қалады да жоқ қой кірсе күні іштекесі көрінді. Алтын Фарида, Шамшиева Фарида. Мына ушул жекешке Шамшиева Фарида жени мына ушул бизнес күйүп кеткен. Мына өзүңүздөр көрүп турганда эч темкеси калбаган. Мына урматтуу достор. Фарида же бул жак эмне болчу? Бул жак. Столой. Зал. Чакан бизнес ачкан. Кредит. Ар бириде 8 миңдик стол жасап келинди. Ишкетке алды. 8 стол. Да, катар көп болгон элем да. Жогору жакта. Бул сиздики да, эже. Аренада турасызбы? Жок, өзүмдүкү эле. Мына жерде да сөрү бар эле. Бир 20 адам отуруп чай ичет эле да. Алда жок, э? Оо, алдагы жок. Только видеодон көрүп эле отуруп калдык да баягы. WhatsApp'tan жөнөтүштү. Көп заман калганыбызга шүгүр. Бир үйдө 60 жаш жашап келдик. Калдык неле бердечи сөзү. Мына достор. Эч теке калган эмес мына. Бул жер магазин. Ойлайсыз. Була мен тирикчилик кылды. Анан ичкерде биз жатпат болчу. Ушта диваныбыз бар. Мынекте сандыгым бар эле. Бүт акчамы эми бетпети алып жок кылдым эле. Кызым товар алып келем деп жок кылды эле. Эки шакегим бар эле. Билеттерим бар эле. Алтын э? Эмне күйүп атыр? Жээнтеке жөнөгөн апам коңуч апамды айтасан ал экен деп апамды жөнөтпөй койгом. Ушу кийим калыптыр сыртта чыгып. Ушу кийим эле калган э? Ушу эле калган товарымдан. Ичинде офистер бар болчу. Мына достор. Муну баягы эми көтөрүп чыккан. Эң карта акты сизден көрүп айтып Азот. Бул жак эмне болчу акы? Сиздикиби? Мына хозяин. Ким хозяин? Мен Сүлемия.
Batkende jüretlim, sizlerden karavan keldim bir kere. Özünüz tanıştırıp kettiniz sakız? Ben adım Kudurgayev, Mufuddin. Abdurrahman Üç Kulam, şu an Kudurgayev'im var. Bu yer sizdeki de? O, şu an benim apamla karıştırıyor bu yerde. Bu yerde ne ot? Nan... Erdem Nalakan'a bağlıydı. Hem de bu canında biraz köçübü, köçübürük, dişçü yerler var. İşte oturup yerler var. Onun ardı arada magazin var. Var mı? Yok, işte değil. Kaç sonluk ziyan tarttınızlar? Cuma ağzında 3-4 gün ağzı. Tosna hesaplar görseler. Bu Noyakana dağı bulacağı koşulup mu? Общий. Общий. Kaç tane var bu? Atı canınız da aytkanız ile? Atı canınız. Özüm adım mı? Familiam Kudurbayev, Kudurbayev, Abdurrahman Üç Kulam. Bıyağı dağı sizdeki? Ha, kolun şey yaptı. На ушул жак вообще. Ушул жак вообще 3 миллиондук чыгашы болду сиздеге. Бул жак эмне болчу байке? Бул жакта магазин болчу эле. О, магазин ушерп эсептеген жок бул жакта. Мынакей чатырлары да калбаган. Иштеге калган эмес. Иштеге калган. Мол жакта сиздики? Жок, бизге карашы эмес. Мына достор. Бул имараттагы күйүп, мына чатырга чатыры деле калган эмес. Желектен башка бар жараксыз. Бул жак ашкана эле байке. Сиздики бе? Жок. Сатыр деген жок. Мына достор, бул жак ашкана. Холодильник. Эчтеке калбаган. Ne dostur?
Cır al koyayım mı? Cır. Ha? Al koyayım cır. Скажите, пожалуйста. Ладно. Смотри, достор, жолдун бул бети Тажикстан болсо, ал эми бул бети Кыргызстан. Бүгүнкү күндө кээбир тажик жарандары менен кыргыз жарандары мурдагыдай эле мамиле кылгандыгын байкадык. Ал эми жолдун боюндагы заправкалар бүт бардыгы мына мындай жараксыз кишикей турган абалга кептелген. Достор, бул Арка айылы. Тажикстан менен чектешкен Элек районунун Арка айылында ушул кече кыргыз-тажик урушунда аябай эң көп жабыркаган мына ушул айыл болуп эсептелинет. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай ушул жолдун боюндагы бүт бардык дүкөндөр, соода сатык түйүндөрү бардыгы күйүп жараксыз абалга кептелген. Азыр дагы дүкөн экен. Мына, урматтуу достор, бул дүкөндө дагы эчтекеси калбаган. Фамас беже, бул жак эмне бар эле бул жакта? Мына күйгөн зданиялар. Бизде мына магазин бар эле. Бул сиздики да, өзүңүз тааныштырып кетсеңиз. Арапла туганым, ушул жаңы жарай өкмөтүнө аркайына стрич деп коесуз, бул жерде ушул жерде аржыма базар болот, ушул жерде эми центрде магазиндер бар, продуктыбардыгын бытовой техника саткан магазинибиз бар эле биринчи. Ал жерде не только бытовой, бытовойдон башка дагы көп нерсе бар. Мисалы жумуш тиричилигине керектүү бүт бардык нерселер, строй материал, мебель, телефон. Аны 100% жүргүзүп бердим. Ичинде көрөтпө, көрсөтсөңүз да. Бул жак базар. Базар болот. Ушул базар жактагы бардыгын. Сиздин чоң магазиниңиздин ушул мына кире бериши. Мына бул жанына склад болгон, складтан строй материалдар үйгө А бул жак строй материал болгон, а? Урматтуу достор, мына строй материалдын. Келеңиз.
Bulacak строй материалы? Bulacak строй материалы болгон. Ичинде дагы бир комната бар, эки комната, ошондой ичинде чоң эки комната болгон. Ички склад болгон да, мына сырт. Иштеке калбап турго? Бир темке бар беле бул жакта. Бул жерде мына толо болгон да, мына жерде пластик, эмгек деген үй, ошо курулуш материалдары болгон, бул мына жерде жийилип турган. Толо жийилип турган. Таш алып кетиптир беле кандай? Ташып кеткен, полный ачуу ташып кеткен. Бул жерде күрүсөн сөйлөп, көсөлө ташып кеткен бул жерде. Краска ана ошо ветеринар отурган, ветеринар ошол жерде краскалар болгон. Краскан түрү менен декоративный, железный, деревянный, лак, светлый лак, колер, барлыгы болгон да. Анан жерде бүт ошо керектүү немелери, мисалы, кисточка болот, валик болот, барлык нерселер дагы ошол жерде иликтеп турчу. Алар да жок. А бул жагында эмне бар? Бул жакта Bu zat küyüzgen turbay mı? Bu zat küyüzgen turbay mı? Bu çoğun. Ayağın tüşesine acı da az karan oldu. Kusuf oldu. Bu acıda gire işte kasa var bulgun mu acıda gire işte? Şu acıda kamera, televizör, ilim turan kamera, televizörü. Bu acıda telefon, aksesuarlar falan mı acıda ilim turan. İş nesiz kalamayız mı acıda küyüzü? Bak çıkıp da mı iş nesiz çok mu acıda? Бул холодильниктер жаңы болгон да? Жаңы да ушу сатыла турган холодильниктер сатыла турган. Мына газ плиталар, автомат машинкалар мылар. Азыр мына жарым жартылай алып чыгып кеткен мына айгынчы. Кеткен дагы мына калган күйгүзүп алган да. Бул жерде ветеринардан калган коробкада турган арка жагы да мына склад жагына да койчубуз. Ал жакта да эч нерсе жок калган эмес, эч нерсе жок. Асты жагы бул чоң магазин, аябай эле чоң магазин. Асты жагы мына пас. Караңгы экен, аяка барганга коркот экен. Мындай жак барганга аракет кылайын. Аябай чоң турбайбы бул? Канча узундугу? Башка наркы башына чейин. Бул 35ке 15 метр ошондой примерно эсептеп атабыз да, 35-15 депчи. А узундугу 35, туурасы 15 метр, э? Мына достор, мына ушул бытовой техника сатуучу дүкөндө эчтеке калган эмес. Бул жакта газ плиталар бар экен, могу үчөө. Газ плита, холодильник, телевизор мына. Телевизорлорун бүт баары күйүп жок болгон. Бүт баары жараксыз. Ал жакта дагы телевизорлор бар экен. Мына пылесостор мына эрип аткандар бул, мына пылесостор алар. А, мына үстүндөгүлөр, мына пылесостор эң үстүндө. Ар бир эки товар болгон анда. Эже, бул жерде жалпы канча сомдук эме болгон? Биз азыр жалпы бул жерде 3 магазин эсептейбиз да. Үчөтөн өзгө таанып болгон үчүн мына строй материал бар жанымыздагыны айттык. Мына бытовой магазин, арагында мебель бар, чоң. Мебель магазин. Ал жакта күйгүзгөн эмес, жөн эле өрттөп эле кеткен. Күйгүзгөн эмес, жөн эле. Жакынбы мебель магазиниңиз? Ошондо жалпы канча сомдук зыян тарттыңыз? Примерно 14-15 миллиондук товар жок. Бул кредит алгансызбы же? Жөнөкөй адамга бул сумма өтө эле чоң сумма дейм. Мисалы жөнөкөй карапайым эле чоң сумма болот да. Бул эми биз биринчи буну баштаганда биз деле ушу эл катары мигрант болуп иштеп жүрүп анан бүт эле эми вечно эле Россияда калыш кыйын да өзүн жерге деле барып иштейбиз деп ошол аракет кылып жүрүп ушул жерде ишти баштаганбыз келип анан кредит алганбыз кредитти төлөп дагы кредитти алып кече жакында алып эртең уже мына майда уже биринчисин төлөп башташыбыз керек да канча кредит алдыңыз эле мына кече акыркысында 1 миллион алган элек азыр мебелиңизди көрөйүк Ну, башки им это такое. Я как могу, но вот ташыганда бери карап кадим. Ну, куруш материалдарын ташыган турбайбы, кээбирлер калып калып жүр. Идиш аяктары сатып жүрөбүздөр. Мит каппайбы? Машиналар да айттым кадимки ошол жакка келип эле токтотуп эле чуктап алып кетишкен да. Ал жакта мебель таап чыккан бул жакта ошодо идиш бар бул башкалар полный ачып чыккан. Мына коробкалар жатат мына жерде. Мына коробкада ичте полный ачып кеткен. Только ветерина калган да. Өзүңүздөр кайсы жака качып кеттиңиздер эле ошол күнү? Өзүбүздөр ушу Маргун айылына чыгып кеттик. Жөнөк болгон. Биз мебелди качкан деп эчтеке жокко мебелиңиз калбап турго
Мына ушул шкаф калган да. Мына келген жерде шкаф калган шул. Ушул эле калып тура. Ушул эле калды. Мына башка эч нерсе калган жок. Мына ушул толук мебель беле бул жага? Бул жер толук мебель эле да. Мына жерде мына бул шкаф мына жерде ушул эле турган да. Жылдырышкан, чыгарылган эмес орулган да, чыгарылган эмес. Же машина баккан эмес, кандай болгон ушул жерде калган. Бир эле ушул калган. Бир эле ушул калган. Анан булдан бул жагы башталат эле спальня гарнитурлар, гостиной уголоктор бар эле, спальня и гостиной баягындай стол, стул, эң алды 65 миң немелер табат эле да, эң кымбатычы. Анан мен учуп кетип болгон да, детский парта барбы, детский шкаф барбы, детский кроватка полный бар эле. Мына жерден үч ряд болуп тизилчү да, жыш болуп ушул эки проход калтырганбыз ортодо мына жерден. Мына жерден бир проход, мынарда бир проход бар эле. Калганы толук мебель болчу анда. Бул жерде канча миңдик мебель бар эле орто эсеп менен? Бул жерде эми биз 1 миллион ашык болчу мебелдер. А мебелдер сиздер кайсы жактан алып келипсиздер? Мебелди Оштон алып келдик, Оштон цехтерден алчу элек. Ошондой усталарыбыз бар эле, заказ менен жасатчубуз. Буюрсам мамлекеттен жардам болсо керек э. Ошентип үмүт кылып турар эле. Азыр эми башка мамлекеттер да жардам бересиз деп атышат. Мүмкүн жардам берип калса э. Жардам болбосо азыр бизге мисалы кыйын да. Кредитти төлөш керек экен, ошо мына майдан төлөнөт биринчи кредитибиз. Андан сырткары мисалы биз Кара Суудан Бишкектен товар алсак ал жактан мисалы мебельный цехтерден товар алганыбызда акчабыз жетпей калгандалардан материал болуп калат да кээ бир жумал ачасы мисалы ар клиенттерибиз ар кандай суммада материалдарыбыз дагы бар мисалы ушунча жылдык мээнети мисалы россияда иштеп жүрдүк канча жылдан бери ушул ишти баштаг чейин күтөсүң да ушунча мээнетиңе же жакшы үмүт кылып туралы ушул мамлекет жардам берет деген биз деле үмүттөбүз э самый главный эми өзүңүздөр аман калыпсыздар буюрса азыр мына эсептеп келиштиби бул жака канча чыгыз тарттыңыздар деп эксперттер келди келиштиби келин элекпи азыр бул жакта эсептеп жүрөт мүмкүн сизге дагы келип калып туруш керек болуп туруп же жакшы туруңуз э сак болуңуз мына достор бул жакта заправкалардын өртөнгөнүн көрүүгө болот бул ушул жолдун сол тарабыбыз сол тарабыбызда катар заправка заправкалардын бири да калган эмес ал эми мына жол болсо жолдун оң тарабы тажикстан ал эми сол тарабы бул кыргызстандын аймагы болуп эсептелинет ушул сол тараптагы курулган бир да имарат калбаган да бүт баарын өрттөгөн мына тажик номер тажикстандын унаалары өтөт бул жолду кыргыздар деле пайдаланат тажикстан деле пайдаланат ал эми мына ушул жол менен түз барганда тажик республикасынын исфара районуна барса болот мына азыр мына машина тажик номер ал эми бул жака тажик республикасынын худжанд шаарына баруучу жол бүгүнкү күндө ошол так тоо иштери жүрүп атат деле биз ынтымактабыз мисалы да урушканыбызды дагы эмне да билбейбиз бирок булар негизинен военныйлер келди дагы ошо кляпский тажиктер деби алар келди ошолор салды бирок азыр деле биз тажиктер менен ынтымакта негизинен мына аралашып эле жүрөбүз биз ушул бул чечилген эмес территорияда тажиктер менен кылымдар бою ушундай ынтымакта жашап келгенбиз азыркы учурда ушул ыктыярчы жаштар катары кандай мындай муктаждыктарды чечип атасыздар азыр да болсо муктаждыктарга да мисалы үчүн гуманитардык жардам үйсүз жайсыз калгандарга кандай колго алыш керек болсо азыр эми биз кудайга шүгүр мына кыргыз элибизге ыраазычылык билдирип кетебиз мына булуңбурчу баарына бүт булуңбурчудан бизге гуманитардык жардамдар келип атат баарына биз баарына рахмат айтабыз баарыначы ушул жаңы жерайыл өкмөтүнүн элинин атынанчы
Ошол биз да ошол артыбызда ушунча поддержкабыз колдоо болуп турду биз. Биз да ошол отурган үчүн биз да коркот жокпуз. Биз эми негизинен үйлөр өрттөнүп, мондо заправкалар күйүп, баар жок, мукачылык болуп атканда биз да сурандык күч органдарынан бизге да автомат бериңиздер, чыгайлы депчи. Негизинен андай приказ келбеди, андай колдоолор болбоду, биз ошол кыйкырам бойдон калып кетердик. Азыр мына жол, нарын мен көрүп алдым. Анан чай айтсаңыз, эмеде мисалы үчүн кайсы сиз ошондо такайла бул жерде болтурдуңуздар да, жаштар? Биз жаштар ушул айылдын үстүндө күч органдары менен биргеликте бул пограндар деле бизге түшүндүрмө иштерин айтып турду. Өзүнүн тиешелүү органдары менен биргеликте иш алып бардык. Аларга жардам берип, биз мисалы скорыйларга деле эмне кемчиликтер болсо жардам колдон келишинче бул гражданский жардамыбызды берип турдук да. Каттам жолдор жабылгандан кийин каттам үзүлүп калган учурлар болду. Ошол учурларда кандай азык түлүк жактан кандай болуп атыңыздар? Азык түлүк боюнча деле муктаж болгон жок, себеби бул эки күндүк эле уруш болду десек жаңылышпайбыз, себеби бар жок эле бар болчу да. Азыр эми келе башташтыбы айылдагылар? Азыр эми гуманитардык жардамдар келип, азыр эми уже билине баштады да. Бизде бензин жок, соляркабыз жок, элибизге муктаждыктар жок экенин азыр эми сезип, уже ошол гуманитардык жардамдарды алып биз ошого колдонуп атабыз. Кандай деп ойлойсуз, азыр деле мындай кооптонуу барбы? Азыр эми биздин чоңдорубуз уже эки жак тараптуу келишимдер келишиптир. Биз ошол келишимдер күчүндө деп жалпы элибизге ишеничибиз бар. Дагы чоңдогон агаларыбыз бар эле, Нуркамил деген, анан Ашым Тагаев деген ошол чоң мамлекеттик кызматта иштеген агаларыбыз бар. Ошолордун дагы дем менен жардам берип бизге колдоолор болуп турду да. Маегиңизге чоң рахмат, тынч болуңуздар. Айтсаңыз, мына бүгүн жолдун аркы бети Тажикстан, берки бети Кыргызстанда азыр каттоо кандай болду? Баягы агрессив жокпу, бири бирине болгон жек көрүүлөр жокпу? Азыр негизинен биз ошо трассада заправкалар эмелери көппү. Биз аралашып эле жүрөбүз, таныштар менен дагы эми кылымдар менен биз отношенияда келатканбыз да, тымак достукчу. Бул жердин эли менен арка жаңы жер айыл өкмөтүнүн эли биз жакшыбыз. Негизинен башка жактарга биз билбейт экенбиз. Азыр мына жолдун боюнда канча заправка бар, канчасы өрттөндү? Азыр бул жолдун боюнда 26 заправка болсо, ошол практично бар эле өрттөндү. Бузулуп, өрттөнүп, ошол кайра басынаэле болбойт атты. Анан ошол элибиздин атынан кайрылып кетет элек чоңдорго баарына. Бул жерде негизинен элибиз кредитке алган да. Ошолорго мамлекеттен колдоолорду көрсөтүп, жардамдарды көрсөтүп, ошол восстановленияга хотя бы жардам берсе жакшы болот эле да. Мына учурда Кызыл Ай коому тарабынан жергиликтүүлөргө жардамдар көрсөтүлүүдө. Элге жардам берип атасың го, тарткан эмне эмеси бар экен? Ар бир үйгө жардам берип атасыздарбы сиздер? Ар бир үйгө эмес, көбүрөөк жабыркагандарга. Үйлөрү күйгөн. Үйлөрү күйгөнгө, тонолгондорго. Азыр сиздерде канча ушундай үй күйгөн анан тонолгон баягы список боюнча канча үй бүлө бар экен? 20, так, 20 26 үй бүлө эмне болгон? Күйгөнбү же? Жок, үчөө күйгөн арасында. Бирөөсү толук күйгөн, а экөөсү мына кичине эмеси күйгөн, а так калгандары основной тонолгон ичинде. Тонолгондор, э? Сиздин үйүңүз да тонолгонбу? Күйгөн. Каякта үйүңүз? Үйүңүздү көрсөк болобу апа? Каяктан айтсак болот? Журналисттер да ажоо ачып эме кылып коюбуз. Жок, бул жаап. Бул жакта эч ким жок, э? Жок, азыр. Айлы уруксат алып сүйлөшөсүңөр.
Кайсы үйүңүз? Ушу? Мына алар жерде турганбы деп ойлойм да. Медеси. Ушул жерде. Эмне болгону деп? А? Tanıdım da, zaten ben. Ben de tanıdım seni. Oha, bu bu dokuam jurnalistikada. Bayıl bayılsın bayağı. Öküz teniniz ko, bilesiniz? Zorunda inip durduk bu. Eee, o çok kızı kez. Ben bayıltan beri tükteyim o ya. Küvetim de ben de. Sen jurnalist boşluksın. Eee, onca odam. Abi, ben atın bilim, bizi atın esnimi çalpam, geçiresin. Bu şimdi. Azır, sen koyan bittiğin anan tanış ağız. Daha. Yo, ben seni tanıp durum. Jantan beri okanından tükteyim. Hiç karayı desem karabaysın. Şovu, şovu mesele de. Şovu, şovu mesele de otpayın. Ай чай гана на. Боп турмайлы. Силерден калтынч пеел. Силер бар биз элди карайт деп ишендик да силерден анан. Бүгүн качып качып келдим. Жок. Ошо кыдыр мен досум чоп агрет деп калдым. Мен эле контрабандист. Акрын ой. Бүгүнкүндө бул айылда коргоо органдары тарабынан келтирилген чыгымдар жана күйгөн үйлөр такталууда. Здравствуйте, привет. Ну, матис кимдики? Ушу өзү жактан ушундай. Уналарга дагы аткан экен. Кайхта? Кылдыйда. Кылдыйда ка? Ооба, мына жакта. Ичкерде. Ооба. Ичкерде базар жакта. Ооба, тарттык, тарттык. Мебель эме деген, бүтөө техника тарттык. Мол жакта заправкалар бар, а? Ооба, бүт шу катарда. А, кирет. Кудрака? Эмен тартып келбейли заправкаларды? Тартып келбейли? Заправкалар вообще страшно болгон. Ушак тартып келе. Жүрүңүз, сиздин машинаңыз барбы? Бар. Жүр, ошо менен айдап кеч. Кийин күбө болгон. Да, машинаны айдап кеч. Заправкаларды өткөр. Билимди айтып кел, билимди. Э, билим машинаны алып кел. Мына шериги менен болгонбуз биз автоматтан аткандачы. Ким билиме көңөрбү? Эй, билим бас. Билим башыдан эмне болгонун айтпайм, мына баягы техникалар өтүп, кийин биз аткандачы. Ошо кандай техникалар менен келишкен? Бул жерде турганыбыз 4-төө болуп турганбыз да. Анан бул жактан пикап машина менен өттү бул жака. Өтүп кеттибиз, карап эле өттүк. Анан кайра кайтканда уже баштады да. Мен эле турат элек. Анан ошо неме турат? Контейнер. Ошо жака жылдык. Бас. Мынерде автомат менен атып баштады. Силерди аттыбы? Бизди атты прямо. Мындай мээлеп эле атайын эле. Ооба, атайлап атты. Анан жерге жатып, ушул көчөнүн до конца жатып кеттик да анан. Машинелерди таштап. Машина ошол жерде калды. Оно жашыл машине турат го. Ошол бул жагында калды машина. Ушуну үйдүн чекеси менен биз прямо чыктык. Ушуну. А машина эмне болду? Машина телефондор озонуп келет. Алсак эле ошол жак жака атат да. Жарык чыкканда. Караңгы болчу да. Ушул. Анан могу аялдарды алып чыкканга жетиштиңерби, жаш балдарды? Буга чейин эвакуация кылып чыгарганбыз аялдарды. 2 саат мурун. 2 саат мурун, ооба. Анан бияктан эмнелер, мына миномет дагы кандай эме ушул аскердик техникалар менен атты? Миномет менен атты окшойт примерно. Автомат менен, биринчи автомат менен атты. Пикап машинанын үстүнө коюп алды. Андан кийин миномет менен ошол мектеп жак, мечит жакка ушул атты окшойт. Ушул жерден атты да. Эмне угуп атты? Ошо. Азыр бул жакта заправкалар бүт баары жараксыз болуп турда. Бензин кандай болуп атат ушу? Бензин маселеси аралган жок. Бензин маселеси жок, тартыш болуп атат. Бензин. Эй, алыскы райондорго айтып атабыз.
Жупаларга айтып атабыз. Алып келип берип атышат. Канистрлер. Ал да жетпей атат бул жерде. Өзүбүздүн машинелерге ошо жактан чакырып куюп атабыз. Болду, кет. Атыңыз кандай атат? Атым Бердияр Билимбек. Билимбек? Бердияр Билимбек. Кеттик андай? Оо, атайын тургун, оо. Кеттик. Билим машинаны алып кел, азыр келсин. Мына заправкага тартып берме. Азыр баш тарттык. Заправкалар заправка бар ма? Зара чыгып келчү. Мен зара. Ай, азыр. Сиздер МЧС-тен бе? Тактоочтор боюнча телефон барбы? Ассаламу алейкум. Канатыңдар? Учурда бул МЧС кызматкерлери тарабынан ушул күйгөнүүлөр, жабыркагандар канча чыгым тартылды, мына ушул боюнча тактоо иштери жүргүзүлүшүдө. Эй, жүрүң, отуруп кете берели. Эй, жаштык. Азыр ошол кураларды айдап кетиптир. Мен сатылач. Машинада. Жүрүң, азыр айтып бересе ошолорду. Сиздин фураларыңыз беле? Биздин складтагы эмнечи? Канча фураңыз айдап кетти? Товарларды алып кеткен. Мен налогу баарын төлөйм мен, сач. Мамлекеттин төлөмдөрүн төлөйм. Контрабанда эмес, э? Контрабанда эмес. Мен мыйзам чегинде баарын төлөп, ушул жерде эмне иш кылабыз, э? Канча чыгым келди эми сизге? Көп. Кредит бар. Канча кредит алгансыз? Канча кредитиңиз бар? Канча зыян тарттыңыз? Кредит эмне? Кредит эмне? Жол бөлүп турат. Эртең барып жол бөлөт. Ну эми общим да, общий. Азыр бул жолдун эки бети Кыргызстан. Наркы жака барганда жол аркы бети Тажикстан, берки бети Кыргызстан. Аркы бети Тажикстан, берки бети Кыргызстан. Отурчу. Ошол элдерде ошол жогору жакта дагы уюштуруп атып барчы. Барбар. Мен дагы ал уже гражданский жагын. Азыр достор, биз мына ушул жолдун боюндагы заправкалар боюнча сиздерди кабардар кылабыз. Кайсы канал жоңуз? Акипресс. Жок, кол. Интернетте көрсөңүз телефонуңузга. Жөн эмне демек? Азыр Facebook'tamız. Arzu arzu deyip misiniz Facebook'ta? Oğlum arkada geldi. He o ablasın. Kanı maşınası. Teşken bas durur böyle maşına gerek çek. Ha? Bir kurağı uygun. Bunu o kızılay, minileyim de kötü yüktan aldım. Sen primoysun mu? Урматтуу достор, мына азыр биз ушул арка айылында турабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле мына менин бул жагымда ушул заправкалар жайгашкан. Бүгүнкү күндө 26 заправка бар экен, мына ушул чоң трассанын боюнда 26 заправканын бири дагы калбагандыгын айтып атышат. Ошондой эле бул жолду жана дагы айтып кеттим. Жолдун аркы бети Тажикстан, бүгүнкү күндө дагы кичине кооптонуу жок эмес. Ушул жолдун тажик жарандарынын унаалары, каттамдары бүгүнкү күндө кадимкидей өткөндүгүн байкадык. Азыр могу жерде дагы бир нерсе күйүп май окшойт. Келип аттарын атылбай. Атылып кетпейби? Атылып бүттү, мага караштуу. Буяк эмне болгон байке мурда? Автозапчасть заменимасы. Анан атылып бир деген түтөп атат го, атылбайбы? Атылып бүттү. Атылса эле. Мына, урматтуу достор. Автозапчасть сатуучу магазин экен. Канча сомдук зыян тарттыңыз байке сиз? 3 миллион.
3 миллион? 3 миллион. Бул мына караң 10 бачок. Не булар бачокта? Масла дагы. А, машина масалары. 0.00 ар кандай да. Булар 50дөн болгон деле уже 500 000 сом. Анан бачокторда болгон, мына нержавейка бачокторда, татачы, натачы ушундай масалар. Такаяма ар кандай. Булар полкалардан асылнай масла. Анан тетиктер болгон, антифриз, жидкисттер ошондой да. Булар долларга байланыштуу кымбат да буларчы. Кредитиңиз бар беле? Кредит да бар. Канча кредит алганыз? Кредитти кичине төлөп койдум да. Жарым төлөп койдуңуз. Кредитиңиз 700 000 сом. Жарым төлөп койдуңузбу? Бала чакаңызды алып качкансыз, бияка алып келесиз. Үйүңүз күйгөн жокпу, жакшы элеби? Күйгөн жок. Самый главный үйүңүз, өзүңүздөр аман калыпсыңар. Эки банктан кредитим бар. Эми мындан кийин эмне жумуш кылайын деп атасыз? Десем кандай кылабыз? Мамлекеттин кичине жардам болсо, муну кичине восстановить этебиз да, анан кайра урдан улантасызбы? Анан тажик туугандарды ташап кетейик деп. Райсан бекемдеш керек. Чимбе? Азаматсыз. Итиңиз каппайбы? Жок, патриот болуш керек дедим. А сиз ташап кетсеңиз, мен ташап кетсем, алар чыгып алат. Туура айтасыз. Чимбе? Чимбе? Мына урматтуу достор, арка айла. Арка айлынын эң четки заправкасы. Бул жерде бир автоунаа күйүп турат. Facebook аркылуу мен сиздерге Көкташ айылындагы ошол кыргыз тажик атышуусунда чагылып турдум, бирок ошол кезде лейлекке дагы чакырган биздин достор болду. Бүгүн ошол кооптуу болгонуна карабастан ушул лейлек районуна келдим. Азыр мен ушул лейлек
айылында жолдун баягы Таджикстан менен чектешкен аймакта баратам. Мына өзүңүздөр көрүп турган мына жолдун ушул жолдон кыргыз-тажик унааларынын каттамы жүрүп жатат. Кооптуу деле эмеспи азыр катта? Жок, жок, нормалдуу жакшы. Азыр биз сиздерге дагы мына ушул жолдун боюндагы күйгүзүлгөн үйлөр, өрттөлгөн унаалар, жарак сабалга келген соода түйүндөрүн жана да тартып көрсөттүм элем. Азыр мен ушул заправкалар, анан чоң-чоң туйканалар ушулар боюнча көрсөттүм. Жакындырак айтсак болот. Мына бул Рано эле. Кайсы эле? Кайсы бул тойкана? Мына тойканалар. Жараксыз. Имараттар. Бул жерде үйдү сүрүп соцсеттердеги видеолордон көрсөңүздөр керек, үйлөрдү жанакы бульдозерлер менен сүрүп салган мына ушул үйлөр. Бул жакта чайканалар. Сто. Бүгүнкү күндө бул жердеги жашоочулар жашаганга мүмкүн болбогондуктан азырынча ушул эвакуацияланган жакта жашагандыгы айтылып атат. Эгерде түз эфирден көрүп жаткан болсоңуздар, дагы кандай маалымат болсо, азыр айтсаңыздар болот. Бир отого ошол аркы айылына келгенге жараша ошолорду дагы толугу менен тартып сиздерге чагылдырып берүүгө мен аракет кылам. Азыр бул жакта заправкаларда эмнелер бар күйгөн?
Заправка, склад, основные, магазин. Склад, магазин, да? Складка. Я бы до тарты вот где-то сделал, не знаю. Складка тут все было. Я бы на автомат про автомат мне дают где-то где-то. Шуру тарта складка. Я бы где-то дает. Ошол магазинде, дүкөндө. Өзүңүздөргө билгил болсо керек. Мына автоматтар менен аткарылган. Мына ушул жерде тажиктер аны жанагы бир унааны буту менен терезесин. Эч нерсе болгон эмес, бүт бар жайында. Ал эми ушул эле жолдун бул бетиндеги бул эң чоң тойкана болчу Рано деген. Ушул тойкананын дагы. Терезелери такал салып турган. Анда жүрүп турат.
Тажик тараптан ушу жолдор болду, түзөгүштөр жүрөт. Бул жол буга чейин кыргыздардын жолу болчу, билем бүгүн негедир ушул тажик тарабынан өндүрүп атат. Бул жол өзү кыргыздардыкы да турабы? А эмне үчүн тажик? Бул жол өзүнө жол, тажиктердики жер кыргызстандыкы, а? Эко нейтралка да деп жатат. Дыйканчылык кылуу үчүн сууга түшүүнү дагы Тажикстандан алышат экен. Ошондой эле электр энергиясын дагы ушул Тажикстандан алабыз дейт. Мына жергиликтүүлөр айтып атышат азыр. Кичине акырын айдайсыңбы? Айдап кетебиз. Мына заправка. Ne demeyiz ya da?